Ассалому алейкум, Кадамжай Медианын катталуучулары! Эң биринчи, эмне үчүн мен Кадамжай Медианын катталуучулары дейм? Анткени алар бизге подписанный болуп катталган, ошон үчүн аларга сый урматыбыз өзгөчө болот. Андан кийин билет алгандар, азаматсыздар, 400 билеттен даже азайды, 370 билет калды. 370 билет 250 сом. Төмөндө мен WhatsApp номер калтырып койдум, ошого тезинен жазып алып катышыңыздар. Мына, жылтыратып айдап келдим. Ушул Матизди утуп алганга сиздерде сонун мүмкүнчүлүк бар. Мындан тышкары 107 байге бар: мешалка, холодильник, велосипед, бензопила, перфоратор, мебель, пылесос, телевизор дегендей толтура белектер. Чалыңыздар. Кадамжай шаары. Мына, күн салкын болуп, бархатный болуп турат. Мына, ушундай жаңылыктар. Курсту айтып кетейин, курс 94,95 экен. Мына, 0,94 0,95. Биздин кезектеги жарнамабыз, ошол эле видеого улантып тартып баратабыз. Могу «I love you, Кадамжай» деген, көрдүңүздөрбү? Ориентировка бул жерде Кызыл Кыяга Ошко кетүүчү таксилердин алдында. Мына, ушул жерден басып келгениңиздерде, могу сонун болуп түшкөн имаратты билесиздер, э, Бостон Маркет деп. Ушул Бостон Маркеттин ичине келип туруп, жаңылыгыбызды келип сөзсүз көрүп кетиңиздер, сиздерге сонун скидка болот. Азыр баардыгы машина айдайт. Унаага өтө көптөгөн буюмдар аласыздар. Бизден келдим десеңиздер, сиздерге сонун скидкалар и белектер күтүп турат. Мына, «Авто аксессуары» дейт, 74 менен. Номер дагы өтө сонун, көрдүңүздөрбү? Өзгөчө: 999 888. Оңой гана жаттап аласыздар. И Инстаграм «Автошопинг КДМ» деген. Тепкичтен түшөсүздөр ушул жерде. Ушул жерден келип түшкөндө, тепкичтен түшүп, могу жерге киресиздер. Азыр ичин көргөзүп кетебиз. Ошондой эле, көрүүчүлөр, ушул азыркы силерге көргөзүп кеткен автомобилдерге аталган дүкөнүбүздүн ичинде мен азыр өтө жайык айында ысыкта хит болуп аткан мына ушул зонтикти да көргөзүп кетейин. Мына, ушундай чехолу. Могуну могул жерге илип туруп, кайра кайра баарын эле ача бербейин. Мынду ачып даярдап койгонмун, ошо эмикисин көргөзөйүн. Мына, ойлойсуздар да, азыр мунучу зонтик деп ойлойсуздар да сиздерчи. Эми билгендер да бар арада, билбегендер да бар дегендей. Ошого акырын о деп ачып койсок, мына, мындай зонтик. Мунун ичинен коюлат да, туурабы? Ичинен коюлат. Мына, көрдүңүздөрбү? Лобойго, лобойдун астындагы торпедалар, панелдери ысыкта жарылып кетпештиги үчүн ушундай сонун зонтиктер чыккан. Баасы дагы арзан. Эгер сиздерге баасы, бул жердеги запчастардын көпчүлүгүнүн баасы кызыктуу болсо, сөзсүз Кадамжай районго, мен билемин, болбоду дегенде эки жолу келесиздер, үч жолу келесиздер. Калган күндөрү дагы көп келген адамдар бар. Сөздөрүмдөн анча мынча мен адашышым мүмкүн, ага таң калбаңыздар. Кечээ күнү чөптөн келип, бир аз ысык бул жака дагы бергенби. Мунун баары тамаша. Моундай сувенирлер бар машинанын ичиге. И андан тышкары, бул жерде азыр бензин кымбат, өзүңүздөр байкагандай. Ошого көпчүлүк азыр Матиз айдайт, Некси айдайт, Тико айдайт дегендейчи. Деу машинелердики запчасттар, анан кийин япошкалардыкы, себеби японский Тойота, Хонда, Хонда Стрим, Джаз, кыскасы, ушуларды көп айдайт биздечи, экономичный деп. И ошондой эле төмөндөгү телефон номерге чалсаңыздар, под заказ сиздер заказ берсеңиздер, арзаныраак баада и быстрее, мүмкүн болушунча максимально тезирээк, батыраак сиздер издеген запчасти и буюмдарды баардыгын ушул жердин жигиттери таап берет. Келиңиздер, баарыңыздарды күтөбүз. Кадамжай Медиада YouTube каналдан келдим десеңиздер, сиздерге сонун скидка болот. Ошондой эле билеттерден алыңыздар деп өзүм рекламамда кошуп кетейин. И ошо унутпаңыздар, Кадамжай Медиа YouTube каналынан көрүп келдим десеңиздер, сиздерге жакшы скидка кылып берет. Например, 100 сом скидка болуп кетсе деле. Бул жакта шоро сатып атат, напиток сатып атат, үстүндө магазиндер бар дегендей. Ошондой эле баягы жыттуу жыттуу буюмдарды подаркага берет сиздерге, машинанын ичиге мынтип илип кое турганчы. Бир катар көргөзүп кетейин, берсеңиз. Операторумдун колунан жулуп алдым, все таки өзүм кызыга берем да ушинтипчи. Мына, мындай буюмдар, мына, эң керек ушул машиналарга. Анан Кадамжайда кымбат экен, кымбат экен дей бербеңиздер. Кымбат эмес, жакшы эле баада сиздерге сатат, чтобы клиентти көбүрөөк биз бул жака келишин каалайбыз. Мына, карасаңыздар, мына буюмдарды, кыскасы, дагы биз жаңылыктарды тартабыз. Пока дүкөнүбүздүн ичи. Баары ушул мындай ключкө илип кое тургандар бар, ушундайлар подаркалар болот. Баарыңыздарды күтөбүз.